Тут вообще не так был ремонт, очень изменилось даже к лучшему, конечно. Лилия Филиппова 16 жашта. Бул жатак мектепте 11 жашында келип 4 жыл тарбияланган. Быйыл 9-чу классты аяктаган соң Бишкек шаарындагы лицейлердин биринде билим алуусун улантып жатат. Бүгүн өзү окуган мектепке баш багып, баардыгы жаңыланып, оңдоодон өткөндө күбө болуп, ишене албай турат. Имаратка кирип, бир убакта өзү жашаган бөлмөдө өткөн күндөрүн эстеп отурду. Я мы даже мечтали об этом, что биз кичинекей кезибизден эле классташтар менен чогулуп, жардам беребиз дечүбүз. Көрсө биздин кыялыбызды Игорь Васильевич Беляев дагы кыялданып жүрүптүр. Баардыгын өзүңүздөр көргөндөй жаңыртып коюшуптур. Сүйүнүп жатам. Ушул жерде жакшы күндөрүбүз өткөн. Караосуз калган жетим балдардын мектебинин жатаканасы көп жылдан бери капиталдык оңдоодон өтпөй мышык ыйлагыдай абалга жеткен. Өкмөткө бир нече жолу кайрылышып майнап чыкпаган соң мектептин бүтүрүүчүсү Игорь Беляев демилгенди колго алып демөөрчү издей баштаган. Тиешелүү суммадагы каражат чогултулган соң 3 ай аралыгында оңдоп түзөө иштери жүргүзүлгөн. Мы написали проект и көп жолу кайрылууларыбыздан тыянак чыкпаган соң ишти өзүбүз колго алып өкмөттүн жардамысыз эле оңдоп түзөө иштерин жүргүздүк. Бизге кайдыгер карабаган колунда бар адамдар. Ишканалар, фирмалар жардам беришти. Бул жердеги тарбиялануучулардын баары кубанып отурушат. Себеби, жакшы шарттар түзүлгөндө билим алууга да ынтызарлык пайда болот. Балдардын көңүлү көтөрүлөт. Ремонт иштери бүткөндөн кийин бөлмөнүн ичи ушундай болуп жаңыртылган. Бул жакта эски линолеумдордун полдору да жаңыртылып, жаңы керебеттер коюлган. Ал эми бул бөлмөгө өтө турган болсок, бул жак эс алуучу бөлмө болуп, бул жакта дагы жаңы дивандар коюлуп, жакын күндөрү бул жакка телевизор илинет экен. Бул зданиянын баары, бул жерде интернат өзү эски да. Интернат 1956 жылы түзүлүптүр. Андан кийин эми корпустар да көп. Окуу корпусу өзүнчө турат, столовый өзүнчө турат, эки балдар жашай турган эки общежитие өзүнчө турат. Андан кийин бияка абдан көп эме керек, каражат керек экен да ушундай капремонт жасаш үчүн. Бир нече жолу кайрылдык да. Бүгүнкү күндө караосуз калган жана жетим балдардын жатак мектебинде 400 окуучу билим алып, 20 ашык мугалим тарбиячы эмгектенет. Жатак үйү оңдоп түзөөдөн өткүчө окуучулар башталгыч класстын имаратында жашап келишкен. Жакынкы күндөрү алар жаңыланган жайга жайгаша башташат. Дастан Жолдошов, Сардар Ашырбаев, НТС.